Рахмат. Кийинки сөз Замир Дүйшөлиевичте. Рахмат. Саламатсыңар, урматтуу кесиптештер, урматтуу чакырылгандар. Бактергеш мен колдойм. Бактергеш ушул 80-чи жылдарда тарыхый долбоор башталганда Чыңгыз Айтматов каналы. Маалыматыңыз бар да? Ушул канал бүтүп калса 20 миңден 30 миң гектар жерге чейин суу менен камсыз болот. Андан тышкары 20 миң жаранга турак жай менен камсыз кылса болот да. Мына кече жакында Акылбек Үсөнбекович менен кирип сүйлөштүк, кеңешип, ал киши колдоого алды. Анан тийиштүү министрликтерге дагы ушул ТЭО боюнча баштапкы иш кагаздары боюнча тапшырмаларын берди. Ушул тарыхый долбоорду ушул жумушуңуздан биринчи кадам менен баштасаңыз да. Анан экинчи маселе, өзүңүз жакшы билесиз, Кыргызстан эми биздин мамлекетибиз 70% айыл чарба багытында мамлекет да. Анан чынында бизден чыккан экспорт продукцияларды өзү негизи Россияда бир эле район иштетет да. Ошого биздин дыйкандарга, биздин жарандарга бир жакшы шарт түзүп берсеңиз, мына логистикаларды куруш керек. Ушул боюнча сиз өзүңүз кандай ойлоруңуз бар? Урматтуу коллегалар, өзү негизи мына мен жалпак тил менен айтып берейин. Бизде эң негизги проблема бул ар кандай сорттор тигилип, ар кандай сорттор эгилет да. Бир айылга мисалы бир фура келсе, бир фура мисалы клиент келет дагы ушу бир фураны бир сортто тиги продукцияны ала албайт да. Ошон үчүн биз негизинен биринчи кезекте өзүбүздүн сортубуз жакты дагы өсүмдүк өстүрүү жагынан дагы, мал чарба жагынан дагы биз пародосын да өзгөртүшөкпүз дагы. Ошол жагын конкретно биз көзөмөлгө алыш керек экен да, биринчи кезекте. Экинчи кезекте биз туура айтасыз, биз негизи биз мындай айткандай торговый сельское хозяйство. Эмнени сатып алат өзү негизи ошого ориентир кылыш керекпиз. Биз жөн эле баягы будайы менен арпаны тигини себербей, не аз бүгүнкү күндө бизге керек дүйнөдө. Эмнени алат, кайсы жерде клиент бар, ошону эмнени талап кылып атат, ошого ориентир кылып эле ошо биз иштеш керекпиз. Эң кезекте баягы эмне үчүн кайра иштечү өнөр жай деп айтып кеттик. Ошо логистикалык борбор, ошол жерден кайра иштетип, упаковка кылып, калибровка кылып, жакшынакай товар кылып, ага жакшынакай этикетке коюп, мына сапаты бар, сертификаты бар жоң жасап калгандан кийин анан клиентти тап келсең, ошондон анан клиент алат экен. Анан клиенттин келип тиги бурчекте жатып турса, жөнөкөй мешокто тигилип турса, аны албайт экен да клиент. Ошон үчүн биз эң негизи ушу кайра иштечү ишкананы дагы, сиз айткандай, бул кайра иштечү ишкана деген бул логистикалык борбор дагы болот, переработка дагы болот, бар жок болот ошонун ичинде. Ошон үчүн эң ошонун негизинде эгерде биз туура кайра иштечү ишкананы коюп алсак, анан сатканга бизге жол ачылат. Кийинки маселе Бактергеш, ушул биз региондорго, аймактарга шайлоочулар менен эл менен жолукканда ушул жер семирткичтер боюнча, күйүүчү майлар боюнча көп маселелер көтөрүлөт да. Ушул жер семирткич боюнча дагы ушул жанагы ортомчулар жок, ушул арзан баада камсыз кылып берсеңиздер. Ийгилик каалайм, колдоп берейин. Рахмат.